Бишкек шаарынын бир катар көчөлөрүн реконструкциялоодо жана курууда тийиштүү милдеттенмелерди аткарууну кечеңдетүү жана аткарбоо фактылары аныкталып, БГ ЖЧКсына кылмыш иши козголду. УКМК тарабынан мамлекеттик буйртма боюнча иштерди аткарууда. Патриоттук курулуш компаниялары тарабынан коюлган милдеттенмелерди талаптагыдай аткарууну камсыз кылуу боюнча жүргүзүлгөн иш-чаралардын алкагында 2023 жылдын башында Бишкек асфальт сервис мамлекеттик ишканасы тарабынан Бишкек шаарынын 18 шаардык жолун жана жөө жүргүнчүлөр өтүүчү жолду капиталдык оңдоо тапшырмасы коюлган. Ага ылайык өткөрүлгөн тендерлердин жыйынтыгы менен 145 миллион сом суммасында БГ ЖЧКсына жүктөлгөн. Ал эми жумушту аяктоо мөөнөтү 2024 жылдын март айына белгиленген. Бирок бүгүнкү күндө 9 гана көчө иш жүзүндө бүткөрүлгөнү аныкталды. Свердлов муниципалдык администрациясы былтыр ушу жай айында баягы жол жумуштары башталып, тротуарларды оңдоп түзөө иштери, капиталдык оңдоо иштери башталганда биз муниципалдык ишкана бар, Бишкек асфальт сервис деген ошого биз тапшырык бергенбиз да. Ушул бизде Бета Групп компаниясы, кейін алар өзлөрү ошону келишим түзүп алышкан, ошол Бета Групп компаниясы менен. Ал Бета Групп компаниясы Свердлов районунда 6 көчө алышкан, Бишкек асфальт сервис менен келишим түзүп. Анан 6 көчө, анан 1 тротуар болгон. Ошол 6 көчөнүн бүгүнкү күнү 3-өсү бүттү. Бул былтыр 3-өө бүтүп, жай күз мезгилине калып калган 3-өсү кийинирээк. Анан быйыл азыр ушул УКМКнын жардамы менен бизге кайра ишти жандандырып бүтүрүп башташты да. Эми азыр жаңы эле ушул 2-3 күндөн бери алар менен жолугушуп, жана подрядчиктердин Бета Групптун өкүлдөрү менен, жетекчилери менен жолугушуп, жерине барып, ошол көчөлөрдүн баягы кемчиликтерин айтып, качан бүтүрөсүңөр деп айтканда, алар ушул 1 августка чейин бүтүрүп беребиз деп убадасын берип атышат. 1 августка чейин жумушту бүтүрүп беребиз деп. Деген менен буга чейин бүткөрүлгөн көчөлөрдө дагы тийиштүү мекемелер тарабынан комиссия түзүлүп, текшерүү жүргүзүлгөн учурда сапатсыз жана кемчилдиктер менен курулгандыгы маалым болду. Ал эми БГ жоопкерчилиги чектелген компаниясынын жетекчилиги милдеттенмелерин талаптагыдай аткарбагандыгын толугу менен мойнуна алып, патриоттук уюмга аларды жоюу тапшырмасы берилип, 2024 жылдын 20 августуна чейин аяктоону убадалады. Бета Групп компаниясы менен келишим былтыркы жылы август айынан баштап декабрь айына чейин түзүлгөн. Жалпы жонон 18 көчөгө келишим түзүлгөн. Бул келишим ушу тендердин жыйынтыгы менен утуучу катары ал компания менен келишим түзүлгөн. Былтыркы жылдын аяк чегинде ушу аба ырайынын жана кескин өзгөрүштүн улам курулуш иштери токтоп калган. Анан быйылкы жылы ал иштери аягына чыкпай калган. Арасынан бүткөн объекттер да бар, бирок бүткөндөрүндө кемчиликтер менен бүтүлгөн. Көбүнчө ушул көчөлөр боюнча коомчулукта ушу терс ойлорду жаратып, анан бүгүнкү күндө ушу ГКМБ тарабынан кылмыш иши козголуп, тиешелүү иштер жүргүзүлүп атат боюнча. Ар бириңиздер кылган кызматка жооп беришиңиздер керек. Мурдагыдай жөн эле кызматты ээлеп олтуруп, 1 жыл 2 жыл олтуруп, дагы жылып кетемин, же ошо олтурган жерде мен өзүнүн жеке кызыкчылыгын чечемин деген максаттардан алыс болушуңар керек. Эскерте кетсек, УКМК төрагасынын эскертүүсүнө ылайык мамлекеттик тапшырыктардын алкагында патриоттук уюмдардын милдеттенмелерин сапаттуу жана өз убагында аткаруу зарылдыгын эскертет. Аткарбаган күнөөлүү адамдар Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза мыйзамдарына ылайык жоопкерчиликке тартылат.